Эки Hyundai кагышып, 86 жаштагы киши каза болду. М Банктын кызматкери кыздарынын жумуш учурунда чачын жасап отурушканы талкуу жаратты. Ошол туурабы социалдык тармактын колдонуучулары Сулайман тоодогу мушкерлердин Face Off иш чарасын сынга алышты. Джеки Чан менен Жан Клод Ван Дам Ысык Көлгө эмнеге келбегени айтылды. Бишкек Ош жолунда эки Hyundai кагышып, 86 жаштагы киши каза болду. Суу самыр машина калбай калыптыр. Эй, абайлап айдагылачы, сураңыз силерден. Блин, жатат жерде, адамдар жатат. Уф, жаман, жаман. Эй, карачы, могу саатта жаңы эле өткөн да алдыбыздан, э. Ооба да, жана. Өтпөдү эле азыр эле. Уф, жаман, жаман. Эй, машина калбай калыптыр, достор, абайлап айдайлычы. Неси болсо, карачы, аман эсен калыптыр. Башы жарылыптыр тетиги браттын. Э, дагы жакшы, бирөөсү жатат жерде, ай. Ага ылайык, стратегиялык жолдун 170-чакырымында Суусамырда эки Hyundai Sonata кагышып, 86 жаштагы карыя каза тапты. Жол кырсыгы 20-августта саат 17:20 чамасында болгон. Алдын ала маалымат боюнча, 22 жаштагы айдоочу Hyundai Sonata менен Бишкекке бара жатып, рулду башкара албай, каршы тилкеге чыгып кеткен. Натыйжада каршы багытта келе жаткан Hyundai Sonata унаасынын сол капталын сүзгөн. Кагылышууда Hyundai Sonata унаасындагы 86 жаштагы жүргүнчү окуя болгон жерден мерт кеткен. Дагы беш адам ар кандай жаракаттарды алып, Кара Балтадагы ооруканага жеткирилген. Учурда териштирүү иштери жүргүзүлүп жатат. М Банктын кызматкери кыздарынын жумуш учурунда чачын жасап отурушканы талкуу жаратты. Мынакей, М Банктын ичинде очередь, кирсең каяка барышты билбейсиң. Кыздар болсо чачын жасап отурат плойка менен. Маалыматка караганда, кадрларды банктын кардары тартып алган. Видеодон кыздардын кардарларды тейлөө учурунда чачын жасап отурганы көрүнүп, бул көрүнүш интернет колдонуучуларынын талкуусуна себеп болду. Ошол туурабы социалдык тармактын колдонуучулары Сулайман тоодогу мушкерлердин Face Off иш чарасын сынга алышты. Представляет Республику Кыргызстан. Город Араван. Он же Раупов Мирабос. Встречайте! Монстр из Аравана. Сулайман тоодо мушкерлердин катышуусунда беттеш алдындагы Face Off азем өтүп, бул көрүнүш социалдык тармактын колдонуучуларын нааразычылыгын жаратты. Иш чараны уюштургандарды, аны өткөрүүгө уруксат бергендерди, ошондой эле ошол жерде туруп болуп жаткан окуяга көз салып турган милиция кызматкерлерин жоопкерчиликке тартууну талап кылабыз, деп жазган колдонуучулардын бири. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей, иш чарага тиешеси бар адамдар бөлүмгө жеткирилген, алар менен профилактикалык түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, машыктыруучуларга жана спортчуларга эскертүү берилген. Баткенде тик учак менен татаал аймактарга чек ара мамылары ташылууда. Буга чейин чек араны тосууда колдонулуп жаткан инженердик курулмаларды аскерлер кыя жолдор менен көтөрүп бара жатканы кабарланган. Эми 20-августтан баштап бул жумушка авиация да тартылып, татаал аймактарга тик учактар курулуш материалдарын жеткире баштады. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз: педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана баардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат: +7 925 103 22 77. Биздин дарек: Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Сивашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук. Бекболот Турдуш: «Мен эч кимди алдап акча сураган эмесмин». Ал эми, достор, ошо өткөн күндөгү иш боюнча айта кетсем, алар деген мындай болгон: менин Ватсабымды мошенниктер взломать этишкен. Анан алар Лалафого Соната деп чыгарышат, баасын 865 000 деп чыгарышыптыр. Мен аны көрүп калгам Лалафодон. Алар Лалафого чыгаргандан кийин бир клиент чалат. Чалса, ушундай Ватсаптан эле үн жасап, мошенник менин үнүмдү кылып: «Байке, ушундай ушундай жана мурда көрүп калдыңыз беле, көлдөн Бекбол Турдуш деген бала чыккан, президентке кайрылуу жасап, душеси менен чыккан, ошентип ошол менмин», — деп. «Байке, азыр могу машина негизи баасы 865 000 деп коюлганбыз, 800 000гө беребиз, срочно акча керек болуптур», — деп ошентип алдашкан. Алдашып, андан кийин эме 5000 сом задаток кылып которуп алышкан суу, газ, СУПуга. Алар 5000 сом которгондон кийин: «Байке, сиз которгон 5000 сомду атам кошумчага берип салыптыр», — деп туруп, 1-2 сааттан кийин кайра неметип, ошентип берип салыптыр, дагы 5000 сом которуңуз деп сурашат. Ошол жактан атам номерин бер десе, мына азыр берем деп, ошол жерден жок болуп кетип, кечинде кайра жазышып: «Байке, Балыкчыга жеттик, жак бияка жеттик», — деп. Мен ошонун описаниясынан көрдүм да. Анан бирок мен эми мындай, кандай десем болот, көп эле комментарийсин, любой ошо баардык видеолорунда окуп атам, көп эле мындай чоң эле байкелер да. Бирок эми алар деген айтып атпаймынбы, алардын деле өздөрүнүн мындай баласы бар. Джеки Чан менен Жан Клод Ван Дам Ысык Көлгө эмнеге келбегени айтылды. У нас есть официальные письма, которые были отправлены в их сторону, в сторону Джеки Чана, в сторону Ван Дамма. Есть переписки, есть видео подтверждения. Суу мотор спорту федерациясынын өкүлү актерлордун Ысык Көлдө өтө турган суудагы Формула 1 жарышына катышаарын растаган билдирүүлөр бар экенин айтты. Джеки Чан Казакстанда тасмага тартылып жаткандыктан убактысы болбой калды. Биз анын бардык чыгымдарын төлөөгө даяр болчубуз. Ал эми Ван Дам учууга 6 саат калганда ден соолугуна байланыштуу келбей турганын билдирди, деди Манап Элдияр. Манаста коомдук жайда мушташкандар кырмалышты. Алла, кудай, апа, кудай сакта! Эй, милиция чакыргыла, балдар. Манас шаарындагы коомдук тартипти бузган жарандар аныкталды. Бул тууралуу Манас шаардык ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматы билдирди. Буга чейин соц тармактарда пикир келишпестиктин видеосу тараган. Маалыматка ылайык, окуя жарандардын ортосундагы пикир келишпестиктен улам болгон. Окуяга тиешеси бар деп төрт жаран аныкталып, тергөөгө камсыз болушту. Учурда окуянын бардык жагдайлары такталууда. Текшерүүнүн жыйынтыгында катышуучулардын аракеттерине укуктук баа берилери маалыматта кошумчаланды. Умра ибадаты башталды, туугандар. 14 август, Бишкек. 1200 доллар тамак ашы бардык ичинде, Ош 1150 доллар бардык ичинде. Ичинде Кызыл деңизге саякат, тамак ашы, жатаканасы, өзгөчө биз сабак менен, ибадаттын ордун үйрөтүү менен, күн сайын баяндар, суроо жооптор менен болот. Келип жазылыңыздар. Комфорт шарттар, эконом баада арзан кызмат кылып беребиз. Келиңиздер, иншалла, жазылыңыздар. Келе бересиздер. Орундар чектелүү. Мына акция ба, жаңы сезондо акция менен баштайлы дедик. Алгачкы 25 орунга. 25 орундан кийин ушул элдин ценасында кылып ценага чыгарабыз. Ага чейин келиңиздер, жазылыңыздар, иншалла, кызматты өзүбүз.